Бизде, Кыргызстанда, саясат жок, саясат түшүнүк болуп калган. Мен кечээ да кесиптештериңизге өзүмдүн пикиримди билдирдим. Мыйзам, конституция, эреже, тартип, талап деген нерселер өзүнчө жашайт, бийлик өзүнчө кете берет. Бул өтө чоң мыйзамсыздык, абдан чоң мыйзамсыздык. Мен кечээ орус тилдүү кесиптештериңизге берген маегимде айттым: Кыргызстанда мыйзам бузуунун, конституцияны тебелөөнүн үлгүсүн дал ошол президент, Жогорку Кеңеш, анан ошо күч структуралары көрсөтүшөт да, үлгү көрсөтүшөт, кандай кылып мыйзамды тебелесе болот деген сыяктуу. Мына кечээки болгон окуя, көрүнүштөрдүн баардыгы ошого далил. Эми тынч Кемпир маселеси боюнча, Кемпир биздин жерибиз, биздин жерибиз өзүбүздө калсын деп өзүнүн пикирин билдирүүгө далалат жасаган инсандарды кылмышкер катарында барып, үйүнө кирип барып, ызы чуу салып, үйүн тинтип алып чыгышы — бул бийликтин алсыздыгы, анан мыйзам менен эсептешпегендиги. Бул биздин конституцияда кенен так жазылган 39-беренеде тынч жыйындарды өткөрүүгө, инсандар өздөрүнүн пикирин билдирүүгө толук түрдө укугу бар. Бул конституциялык норма, ага тыюу салууга эч кимдин укугу жок. Бирок мен жанагы айткандай, Кыргызстанда мыйзам да, конституция да, эч нерсе иштебейт. А негизи мындай жагдай менен алар эмнени көздөп атышат? Коркутуу, коркутуу. Мына ушул бир аз өз пикирин билдирген, кайдыгер эмес, эл жери үчүн күйгөн азаматтарды ошондой абалга салып коюу менен 7 миллион болдук деп жар салып атпайбызбы, 7 миллион калкка мындай бир жарнама катарында көрсөтүп коюу, мындай бир байкап атасыңарбы, көрүп атасыңарбы деген сыяктуу бир ишарат, ошол эл көрсүн деп. Экинчиден, билесизби, сиз жарандарды милдеттүү түрдө жыйынга чакырууга тыюу салынат, бул дагы конституциялык норма. Бирок азыр биз уктук, жер жерлерде райондук жетекчилер, аймактык жетекчилер элдердин баарын жанакы бир эле сценарий менен кетип баратат да. Булар жакшы көрөт го соңку 30 жыл деген. Ошо соңку 30 жылдагы түзүлүп калган сценарий: бул жактан эл нааразычылык билдирсе, биз колдоо митингин өткөрүшүбүз керек деп, антимитинг деп элге ушундай жайылып кеткен. Мына ошондой жер жерлерден алган кабарларыбызга караганда, дал ушундай иш аракеттер болуп атыптыр. А бул мыйзамда тескерисинче тыюу салынган: мажбурлап жыйындарга чакыруу же аларды катыштыруу тыюу салынат деп турат. Бирок ушундай иш аракеттер дагы болуп атат, көрүлүп атат. Бирок мунун аягы жакшылыкка алып барбайт. Анан жанагы Дооронбек Садырбаев кезинде ушундай какшап кеткен да: «Элим деп кан жүткүргөн балдарыңа кашайгыр качан арка бел болосуң?» — деп кайдыгер элге кайрылган да. Эгерде ал Кемпир-Абад жалгыз эле ушул 20-30 кишинин жумушу эмес да, ал алардын менчигиндеги же бир өздөрүнүн бир көлү эмес да, бул кыргыз улутунун байлыгы, кыргыз мамлекетинин менчиги. Мына ушул менчикке, менимче, кайдыгер болуунун өзү кылмышкерлик. Ошондуктан жана кармалган азаматтардын баарына бирдей караган туура эмес. Бул комитет бир маселе менен, буларга түшүнө кирсе эле, ушу кызматты ээлеп алабыз деп өздөрүндөй көрүшөт да. Кызматты басып алабыз, андай мындай деген маселе эмес, ал жерде Кемпир-Абадты сактап калуу жөнүндө маселе кетип баратат.